Сиз табиятка туулаган зор талантыңыз, сатира, юмор жаатында көңүл чыгармачылыгыңыз менен элдин жүрөгүнө түнөк тарап, ыр дүйнөсүнө сүңгүп кирип, аткаруучулук өнөрүңүз менен алкоого тартып келесиз. Талыкпаган эмгектин натыйжасында бир катар мамлекеттик сыйлыктарга ээ болуп, Кетмен Төбө элинин эл эмес, бүтүндөй кыргыз элинин сыйлыгы болуп турасыз. Биз сизди касиеттүү Токтогул жергесинен чыккан айтулуу Бекназар Куудулдун жолун улаган, куудулдук өнөрдү азектеген инсан катары баалайбыз жана сиздей таланттуу уулубуз менен ар дайым сыймыктанабыз. Урматтуу Нарынбек Дилдебекович, Токтогул райондук мамлекеттик администрациясынын жана өзүмдүн атымдан, ошондой эле Кетмен Төбөнүн жалпы журтчулугунун атынан сизге чың ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт жана чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Дагы бир жолу кутман жашыңыз кут болсун! Урматтоо менен, Токтогул райондук мамлекеттик администрация башчысы, акими Түкөбаев. Кол коелу. Азыр эми урматтуу талант сыйлаган биздин журтчулук, анда биздин Токтогул райондук мамлекеттик администрациясы чоң наам берип атат. Токтогул район ардактуу атуулуу деген наамды берүү үчүн азыр буйрукту окуп койсок, анан ошол чоң наамды тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Кыргыз Республикасы, Жалал Абад областы, Токтогул райондук мамлекеттик администрациясы. 16-апрель 2025-жыл, №11 токтом. Токтогул районунун ардактуу атуулуу наамын ыйгаруу жөнүндө токтому. Токтогул районунун социалдык маданий өнүгүүсүнө кошкон зор салымы жана көп жылдык үзүрлүү эмгеги үчүн Токтогул районунун ардактуу атуулуу наамын ыйгаруу максатында Токтогул райондук мамлекеттик администрациясы токтом кылат. Токтогул райондук мамлекеттик администрациясынын 2022-жылдын 9-мартындагы Токтогул районунун ардактуу атуулуу наамын ыйгаруу жөнүндөгү №9 токтому менен бекитилген жобонун негизинде Токтогул районунун ардактуу атуулуу наамы маданияттын мыкты кызматкери Молдобаев Нарынбек Дилдебековичке ыйгарылсын. Башчы аким Акылбек Алиаканович Түкөбаев. Куттуктайбыз, кол чаап туруңуздар. Бул наам деле бизге эң чоң наам болуп эсептелинет. Урматтуу Нарынбай ага, сыйлыгыңыз кут болсун! Бул аз болсо, Кудай буюрса, сизди Кыргыз Республикасынын эл артисти деген наам менен күтөлү. Сыйлык кут болсун, сыйлык кут болсун деген. Ардактуу наам туугандар, жакшы кол чаап куттуктап коелу. Жакшы эле Казбек. Саламатсыздарбы, кутмандуу кушак кечиңиздер менен, урматтуу.